Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз мекендештер, айымдар жана мырзалар! Сиздер үчүн жакшы иштер бар. Официалдуу компаниясы баардык кыргыз мекендештерди, каалоочуларды, айымдардын баардыгын Москва шаарындагы балык өндүрүүчү, морепродукт өндүрүүчү «Меридиан» аттуу чоң завод цехке жумушка чакырабыз. Бул жакта официалдуу компания, официалдуу жумуш, официалдуу белая зарплата. Айлык акыңыз бул жакта күнүнө 2700 рубль жазылат, айына 35 күнгө 96 200 рубль чыгат. Ошондой эле, урматтуу айымдар жана мырзалар, жума сайын аванс алып турасыз. Айлык акыңыз ар бир айдын 15и жана 30унда тийип турат. Бул жакта график работы: 6 күн иштеп, бир күн эс аласыз, күндүзгү же түнкүсүн болуп бөлүнөт. Ошондой эле жума сайын аванс алып турасыз, 1500дөн 3000ге чейин алсаңыз болот. Урматтуу айымдар жана мырзалар, кимде ким иштегенди каалаган болсо, биздин «Жакшы иштер бар» официалдуу жумуштар орноштуруу долбооруна катталып, жазылып, YouTube каналынан колдоп, ушул жумушту бөлүшүп коюңуздар. Иштегенди каалаган болсоңуздар, келип иштеп калыңыздар. Официалдуу жумуш, официалдуу компания. Кимде ким шарты жок болсо, биз өзүбүз алып барып жумушка орноштурабыз. Айлык акыңыз 35 күнгө санаганда 96 250 рубль чыгат. Униформаңыз бекер болот, жатаканаңыз бекер болот, регистрацияңыз бекер болот, официалдуу трудовой договор түзүлөт. Андыктан келип иштеп калыңыздар, колдоңуздар. «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруу долбоору ар дайым сиздер менен.